Туугандар, ассалам алейкум! Сиздер менен Барып KG YouTube каналы. Бизде кинонун болмушун көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Уруктукка жакшы, баасы жөндүү, арзан кочкор чыгып жатат. Линиясы бар, мордасы келген. Мына караңыздар, морда жагындагы кулактары дагы жакшы. Бой бийиктиги 90дун тегереги. Куйругунда разрез бар, разрезин дагы көргөзө кетели. Жүнү дагы жакшы, кылчык десек дагы болот. Жиликтери дагы жакшы. Туугандар, баасыны айта кетсек, баасы 65 000 сурап жатат экен, аз маз кеми бар дейт. Жөндүү кочкор издегендер болсо, байланышка чыга бериңиздер. Ким коросуңар экен? Неменин, Жүсүп аканыкы. Жүсүп аканын коросунан, а? Барпыдан, Жүсүп агабыздын коросунан. Ушу бомба небереси деп алган да. Бомба неберелер, э? Бомба линия экен, туугандар. Жүнү бирок жакшы. Такым жагын дагы көргөзө кетели, кылчык десек дагы болот. Бул жери жөнүндө чаң, мынакей. Лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Жөндүү, арзан кочкор издегендер. Көкүрөк жактары дагы жакшы, өтө багылып алыптыр, а? Үйдө эле. Үйдө эле жүргөн да. Үйдө эле балдарым карап койду дейт. Колго жоош экен, туугандар. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Кое берчи, таксыр. Шу. Машалла, куйругу тамаша экен.